Саламатсыздарбы, урматтуу кардарлар! Бүгүн биз «Нуркелди» курулуш компаниясы куруп жаткан «Салкын турак жай» комплексиндеги убактылуу балдар аянтчасы менен сиздерди тааныштырып атабыз. Тагыраак айтканда, биздин «Салкын 1» турак жай комплексинин алдындагы шарттар боюнча сиздерге маалымат беребиз. Учурда бул балдар аянтчасы биринчи улага жана экинчи, үчүнчү улага да жашаган жашоочулар үчүн гана убактылуу курулуп турган чагы. Кудай буюрса, биздин «Салкын 4» турак жай комплексиндеги курулуш иштери толугу менен аяктаган соң, бул жерде толугу менен 30 сотых жер ичинде балдар аянтчасы курулат. Азыркы учурда убактылуу мына ушул скамейкаларды, олтургучта ушул жердин жашоочулары эс алып турганга толук кандуу шарт түзүлгөн. Жана бул жерде тазалык үчүн, атайын экологиялык тазалык үчүн арчалар эгилген жол боюна. Анан эми анын ичинде газон себилген. Буюрса, жазда көкмөк болуп, бул жер кооздук тартуулайт. Жана тазалык үчүн мына ушундай урналар орнотулган. «Нуркелди» курулуш компаниясы ар бир адам жайлуу жашоого акылуу.